Окшосун, анан жаап койсоңор, жакмас экен ушундай ак эле көздөй. Ал эми чакырганда жардам деп токтобой атка күүлөндүм. Бирок ошончо айыл аймак кыдырып, акынмын ырдап сүйлөндүм. Бирок айылдагы ынтымак кандай болуш экенин мен ошол таш көмүрдөн үйрөндүм. Анткени таш көмүрдүн жаштары мынабындай жакшылык элге кылып жатканы, бул да болсо жакшылык. Ар качанда мынакей бисмилла деп иш баштайт, калганын жаратканга тапшырып. Андан Асылбек досум баш болгон, калгандары каш болгон. Мына жардамын тийген балдарым, баарыңарга ушундай комуздан ыргап калганым. Ыраазымын силерге, эчен жолуң ал жерге ушинтип ырдап барганым. Анда жакшы тилек ой болсун, тороңордо ушундай жырчыйма болуп той болсун. Өзүң эртең, иншалла, айыгып келсе, бисмилла, катуура колду чапсаңар, таш көмүрдө той болсун.